Аксакал, мына бүгүнкү иш чара боюнча бир кенен оюңузду айтып. Бүгүнкү иш чара, мындай иш чаралар ушу өткөзүлгөн эмес, биринчи болуп атат. Бул мындай иш чараны уюштуруш да өзүнчө кандай кыйынчылык. Но биздин ушул ушундай жакшынакай кылып уюштурган ушу биздин мектептин жааматына жана ушул жанагы эме Акылбек Мамат агайдын балдарына, кыздарына абдан чоң ыраазычылык билдиребиз. Бул эми бул мындай мероприятиялар вообще Таласта болгон эмес, биринчи жолу болуп атат. Эми Кудай буюрса, мындан ары бул эме мындай мероприятиялар абдан көп болуш керек, көп болот деп ойлойм мен. Себеби мына элдер көрдү, кандай болуп атыр, сонун болуп өттү. Баардык баягы бүткөн, окууну бүткөндөр жана окуудан эме мугалимдер баардыгы келиптир, баардыгы ушул жерде өздөрү менен өздөрү сүйлөшүп, жакшынакай болушту. Бул нерсе, мындай нерселер боло берсе, Кудай жакшылыгын бере берсин, аманчылык болсун ушул. Жакшы, рахмат.